Бул мыйзамга бир депутат каршы добуш берди. Агрардык саясат комитети Ысык Көлдө чет өлкөлүктөргө мүлк сатып алууга уруксат берген мыйзам долбоорун үчүнчү окууда жактырды. Баягы азыр киргизип атпайбызбы мына маселени, тиги менчикке берилет депчи. А мурда Кумтөр, ошол эле Казакстандын пансионаттары, Өзбекстандын пансионаттары кандай өтүп кетти? Эгерде мыйзамды биз азыр киргизип атсак да, мындай мыйзамсыз болуп калды. Ошондо менчикке өтүп кетти да башка мамлекетке. Жок, алар 49 жылга берилген. Жок, пансионаттын өзү. 49 жыл менчик эмес. Кумтөрчү? Эми Кумтөр башка да, ал тиги. Жок, ошол Ысык Көл областында деле ал деле. Жок, рекреационный немеге кирбейт да ал Кумтөр, ал өндүрүш. Биз эс алуучу рекреационный эмес да Кумтөр, өндүрүш ал. Анын, Кумтөрдүн, мисалы, канадецтерге канча жылга берилгенин мен так.